Үздүм. Алдыңыздарда көрүнүп турган алма кара кочкул түскө ээ болгон алма. Шахмардан МФ, туристическая карта Шахмардана. Ассаламу алейкум, достор. Азыр биз Кыргызстандын ичиндеги Шахмардан анклавындабыз. Бул жерде мен силерге көрсөтө турганым азыр эң кызыл кара кочкул түстөгү алмаларды көрсөтөйүн деп атам. Тоо жеринде өтө кызыл болот. Азыр бизде анчалык түскө кире элек. Бул дагы буюрса кызарат. Ушунчалык кара кочкул түстөгү крепсон алмасы. Бизде азыр мынчалык кызыл түскө ээ боло элек. Бул жерде уже түнү суук, күндүзү ысык болгон үчүн мынткан канчалык кызыл түскө ээ болуп атканын көрүп атасыздар. Демек, крепсон алмасы бийик жерде отурган болсо, деңиз деңгээлден 2000 метр бийиктикте ушундай кызыл түскө ээ боло турган алмалар болот. Крепсон алмасын, демек, толуу жерге эксе, түсү, дамы, катуулугу өтө жакшы болот. Мен мына ушуну айтайын дедим. Погода азыр кадимкидей сууп калды. Өтө сонун. Алманын бирөөсүн үздүм. Алдыңыздарда көрүнүп турган алма кара кочкул түскө ээ болгон алма. Бул алманын терилишине дагы бир ай убакыт бар. Бул дагы андан дагы кызыл түскө ээ болот. Сонун.